Жылы 2006. Түсі светі бежевый. Дөңгөлөктөрү төрт баллонун зимнийди. Жакшы. Чирик жерлери жок. Жүз жыйырма алты миң пробег. Объем 1.5 донс мотор. Аккумулятор жаңы, радиаторлар жаңы, барында жаңы қойылған. Ремонт қылған полностью. Багаж пульт менен ачылат. Ошол 150 000 деп атабыз. 5 000 түшүп бериши мүмкүн. Андан башка түшпөйм. Болушу 145.